Mıydağımızda жазылған. Билік бұл ел. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Ал государство коррумпированы, биринчиден аягына чейин коррумпированы. Мен билип аткан чындык, мен билип аткан чындык. Азыр айтылбаса, ушул жерде азыр сактап турабы же колдону иликтеп турат. Ушул жерде байланып жатканы бар. Карыздыктын артып жатканы бар. Акыйкаттын алсынап жатканы. Кудай андай достордон сактасын барыңарды. О Шаримандай достордон Кудай сактасын. Кудай сактай көр кыргыз элинде достордон. Албетте, мага да ар кайсы күчтөр чыгып атат, сүйлөшөлүк, содолошалык деп. Мага эч кандай бийлик кереги жок. Бирок бардыгы тынч жолу менен өтсүн. Мына өмүрбегинимди бул кишиге дагы мен убагында мындан да кетти, менден да кетти, бирок көрүп атабыз да, болбой эле түшүрүп атат. Мына азыр башкалар айтып атат, Атамбаев оружие даярдап атат. Переворот кылып бийликти алайын деп атат деп. Атамбаевке бийлик кереги жок. Атамбаевке эл керек. Эл керек. Элдин үмүтү, келечеги керек. Уважаемые кыргызстанцы, урматтуу мекендештерим, орусчада бир-эки сөз айтып коеюн, кайра бир ушак кетпесин. Уважаемые кыргызстанцы, уважаемые журналисты, Атамбаеву, если бы была нужна власть, Атамбаев просто остался бы на второй срок. И очень меня многие уговаривали, в том числе президенты, не только Центральной Азии, но и президенты даже некоторых других стран, даже одной европейской. Я специально создал прецедент. Я специально сделал так, чтобы агитировал за человека, который был бы с юга Кыргызстана, причем с самого дальнего угла Ошской области, с Карагалджи. И для Атамбаева нужна не власть, не какое-то кресло. Атамбаеву нужно будущее своего народа, будущее в том числе и моих детей, моих сыновей. Вы все мои молодежь, которая здесь, все мне как дети и дочери. Вот вчера во время революции, к сожалению, уже третьей, погиб юноша, 19 лет, из Баткена, из Лейлека. Погиб-то. Для тех, кто говорит, что это северяне выгнали южанина, это говорят те, которые хотят расколоть опять нас. Разделяя властвуют. Это вот такая цель. И я, вы знаете, и в 2010 году выступал против временного правительства, чтобы все, что легитимным путем, хотя бы парламент обязательно должен доработать, пока не будет нового парламента. Но я против того, чтобы говорили, что вот ККНБ легитимные, МВД сидят легитимные замы, начальники сбежали, в прокуратуре, суды сидят легитимные. Кто их назначил? Кто выполняет их волю? Кто до сих пор ими командует, сидя здесь, в Кыргызстане? Тот же Шариман Шарипович командует и выдает указания. Сегодня фактически первый зам руководит ГКНБ, Салиев, который руководил Койташской операцией. И те же самые замы сидят, те же следователи, которые невинным людям шили уголовные дела. И при мне тоже. И в МВД такие же сидят. И в военной прокуратуре, которая вместо того, чтобы соблюдать законность, вот ко мне приходили молодые ребята, они нам говорят, пакеты на голову одевали, прокуроры военные. И этот Набиев там сидит. Сымбек Джапыкеев сидит, что, но фактически вся прокуратура сидит на месте. Можно я договорю?
Можно я договорю? И с нами, во-первых, сегодня меня предупредили, что будут провокаторы и среди людей. Если увидите пьяного вместе с нами, это провокатор. Если увидите человека, который прячет лицо и суетливо себя ведет, это провокатор. Потому что не только бандиты, но и определенные руководители ГКНБ и трайбалистски настроенные некоторые товарищи, они тоже помогают преступникам. Я знаю, что с бандитами на площади прямая связь была у одного из руководителей ГКНБ сегодняшнего. И она до сих пор есть. И деньги раздает не Атамбаев. Атамбаев только из тюрьмы вышел. У Атамбаева деньги было у моей супруги Раи на счету. Счет был арестован. Моя супруга ходила по 500 сомов занимала, чтобы мне передачи принести. Мне сказали, что сегодня в банках Кыргызстана только у семейки Жээнбековых около 300 миллионов долларов. Их никто не будет арестовывать. Если народ победит, эти деньги будут отсюда выведены. А если не победит, там будет не 300. Если 300 только в бишкекских банках, то, наверное, за рубежом давно уже 3 миллиарда у этой мафии Жээнбековых, Матраимовых. Если я и виноват, я виноват в том, что доверял людям, которые возле меня. Я очень жалею, что эти год и 2 месяца я не отсидел до того, как стать президентом. Я был слепой. И за это я прошу вас, у всех, у народа Кыргызстана, прощения. Простите меня. Но это наша страна. Мы можем быть счастливы только в нашей стране. И когда мне предлагали, спасибо, различные лидеры государств, и здесь пытались меня уговорить уехать, я для себя твердо решил, я лучше буду сидеть в тюрьме рядом с тем же Сапар Исаковым и остальные мои соратники. Лучше я умру, но на кыргызской земле. Это наша родина. Кудай Кыргыз жерinin топырағын бұйырсын маған. Мен ештеңеден қорықпаймын. Баш аман болсын. Бирок бүгін мына қазір ак үйдө көздөй барабыз. Анткени башка күчтөр дагы рахмат, реформа партиясы, башка партиялар дагы бир-эки жерде чогулуп атат. Мына Өмүрбек Токтогулчининдин дагы бир жерде балдары чогулуп атат. Баарыбыз тең аянтка барышыбыз керек. Чогулуп туруп дагы бир митинг өткөрүп аянтта ошо Өмүрбегине рахмат атайлап дайындап коюптур. Микрофон башка жерде. Ошол жерден бул жерден сүйлөгөндөр ошол жерден сүйлөтөбүз. Бүгүн күчтү көргөзөбүз. Кыргыз элине биримдик керек. Келечек керек. Кыргыз элине үмүт керек. Үмүт керек. Ошондуктан мына бүгүн Кыргыздын биримдиги үчүн, Кыргыздын элинин келечеги үчүн баарыбыз өтөлүшүбүз керек. Бир үмүт жигитибиз кетсе, анын ордуна мына 6 миллион үмүт күйүш керек. 6 миллион. Баарыбыз биригип могул шайканы кетиришибиз керек. Биякта отурган жанагы ГКНБны, МВДны, прокуратура, сотто отургандар Сооронбай менен Райымдын кадрларына айтат элем. Рыскелдиним айткандай, бир жериңерди кысып, өзүңөр кеткиле. Өзүңөр кеткиле, бир жериңерди кысып. А бирок калган офицерлер, средний состав, рядовой состав, алар алданып, чоңдору айтса, айла жок, приказ өткөрүп атат. Мына Канат Сагынбаевке бир колу менен Атамбаевди кайтаргыла деп 4 кишини жөнөтүп атат, Атамбаев жанында. Башка колу менен Опунбаев спецназ Арифаны жөнөтүп атат, капкара маска кийгизип. Ал приказ. Сагынбаев да приказ аткарып, эми түрмөдө отурду. 25 жыл беребиз деп атат, пока чыгарды. Берки колдардын арасынан бирөөсү өтүп да кетти. Ошондуктан мен айтар элем.
Человектерге кайрылат элем. Элди ойлогула, элиңерди атпагыла. Чоңдоруңарды мына состав ГКНБ за руководителей дегенин барып калып, мен билем да составын. Мен түрмөдө отурдум. Түрмөдөгү конвой менен караульныйлар эл менен. А чоңдору өзгөчө мурунку начальники, СИЗОнун азыркы бир заместители эл душманы мен көрдүм. ГКНБда да ошондой. Азыркы замдары, кээ следовательдери, кээ начальниктери эл душманы, бирок калган состав 95% нормальный офицерлер. Ошондуктан бүгүн мушташка тигүүгө алып барбайлык. Менимче күчүбүздү көрсө, МВДнин дагы замдарын ынтымак үчүн өстөр алып чыгат, биз жардам беребиз керек болсо. ГКНБнин дагы замдарын офицерлер өстөрү алып чыгат, болбосо алып чыгабыз. Бирок минтип айтар элем. Эгер бүгүн эртең дагы бандиттер карапайым элди кандайдыр бир